Айылдан кетем. Мен менен кетесиңби? Тионго Кресен менен Бегимай жок. Кууп жеттим. Бирок ар бир жигит өзүнүн кылган иши үчүн керт башы менен жооп бериши керек. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, кайрадан биздин Ынтымак каналыбызга кош келипсиздер. Бүгүн бизде жаңылык, сиздерге аябай срочный жаңылык. 3-ү, 4-ү, 5-и Москвада, Москванын эң престижный кинотеатрларында «Дарак ыры» деген кыргыз тилинде биринчи жолу историяда Москвада кыргыз тилинде кино коюлат. Ал кино кыргыздын маданиятын чагылдырылган, кыргыздын кийимдери, нухура, бүт биздин каада салттар көргөзүлгөн. Ошолго баягы мен өзүм жабык көргөзмөсүнө барып көрүп келдим, аябай сыймыктандым. Ошолго азыр деген мага түшүндүрүп беришкен боюнча ушул 3-ү, 4-ү, 5-и кинотеатрларда коюлат экен. Ал кинотеатрларда жакшы эл кабыл алып, көп киши барса, анан башка Россия боюнча бүт кинотеатрларда таркатылып баштайт экен. Ошого ал кинонун тарткан кишилер ошого болушунча ушу распространение кылып бергиле деп суранышты. Биз даже кечээ Ислам экөөбүз кечинде көчөдө ошол буклет таркатып, ошол кино тууралуу кыргыздарга айтып жүргөн күндөр да болду, потому что бул кыргыз тилинде мындай кыргыздын алдыга жылышына биз мындай угаар менен эле сүйүнүп, намыстанып барып мөй кылдык, таркатып, ошого жардам колдон келген салымды кылдык. Ал кинотеатрды Каро деген сайтка кирип, өзүңөр билетти, кайсы расписанияларын көрсөңөр болот, өзүңөргө жакыныраак кинотеатрды тандасаңар болот. Болбосо бул жерде описанияда ссылкалар калтырылат, кайсыл сайттардан ал немени билетти бронировать этсеңер болот. Ошо биз күтөбүз ушундай кыргыздын маданиятын, кыргыздын мындай улуттук нерселерин элге таратылышын. Ошолго баягы мен ойлойм, бул деген чоң жетишкиндик, потому что Москва деле бул дүйнөдө эң мегаполистер, чоң мегаполистердин биринин катарына кирет. Мен аябай сыймыктандым ушул кинону көрүп. Кино аябай качественно тартылган. Бул кинону көргөндөн кийин менин мындай ички дүйнөм дүркүрөп, тоолорду көрүп, башка аттарды көрүп, Кыргызстанды сагынып, жакын арада Кыргызстанга барып келишти да каалап калдым да уже. Рахмат, туугандар, келгиле, обязательно баргыла, поддержка кылалы, потому что бул деген баардыгыбыздын алдыбызда, потому что баягы анча мынча элдер кыргыз экенин уялат. Биз наоборот, Ырысал Ынтымак компаниясы кыргыздын атын чыгарып, кыргыз деген ким экенин элге таанылгыбыз келет да. Ошо обязательно барып көрөлү бул кинону. Бул кинонун артынан да көп кинолор коюлат да. Если действительно ошол булар жасап аткан продукт азыр Москвада, Россияда востребованный болсо, ошого ошол кинолор көбөйөт да. Ошого чейин, туугандар, эң важный ключевой момент жери барып бронировать этип алып көрүп койгула. Аябай сонун мыкты кино, эч өкүнбөйсүңөр. Рахмат чоң. Браво! Okay.